Бүгүнкү туулганыңыз менен куттуктайм. 68 жашка чыгыптырсыз. Мындан ары да 120 жашка чейин чыгып жашаңыз. Кудай сизди баталап, Амин. бактылуусуз, өмүрүңүз узун болсун, эч жакта жамандык көрбөңүз. Ушундай жашоого тое жашап, эч кандай постелге жатпай, күлүп жайнап, Амин. И бес болуп, чып-чың болуп жашаңыз. Анткени Кудай сизди сүйөт, биз сүйөбүз. Бактылуу, баталуу болуп, ушу балдар, кыздарыңыздын жакшылыгын, неберелериңиздин, чөбөрөлөрүңүздүн жакшылыктарын көрүп, ар дайым Даутбайга байбиче болуп, ушул төрүңүздө отура бериңиз. И сиз менен сыймыктанабыз. Эң улуу эжекемсиз, өмүрүңүз узун болуп, ушундай ден соолугуңуз чың болуп, элдин баары Саке эжемди көргөндө суктана тургандай эме эжем бар да, ошондой эме даражага жеткизсин Кудай. Анткени Кудай тирүү да, тирүү Кудайга ишенген эч качан уятка калбайт деген сөз бар. Амин. И ошон үчүн Ыбрайымдын батасы Иса Машаяк аркылуу сизге толугу менен өтсүн. Сандар 6-бөлүмдө жазылып турат. Кудай сизге назарын салып, тынчтыгын берсин, сүйүү көзү менен карасын, сактасын жана баталасын. Исанын ысымы менен батамды берем. Амин. Амин. Кетти, туулганыңыз менен куттуктайм. Жана мен подарок эткен турецкий көйнөктү кийип, аппак шарфты тагынып, Айзада болсо подарок эткен турецкий жанагы үлбүрөгөн сонун көйнөктү кийип туруп, экөөңөр мына коноктордон конокторго барып жүргүлө. Анан Аянага да буюрса ала келем. Давайте, жакшылык болсун, а.